Биз барыбыз ар түрдөбүз. Кимдир бир өз жашоосун музыкасыз элестете албайт. Кимдир бир өз күн сайын жаңы фильм, же сериал көрөт. Ал эми кээ бирөө үчүн такси күнүмдүк муктаждык. Эгер мунун баарын бириктирсекчи, О мобилдик операторы Яндекс Плюс менен бирге экотутумду ишке киргизип жатат. Яндекс Музыка, фильмдер жана сериалдар такси сапарларында арзандатуулар. 90 күн толугу менен акысыз. Мой отиркемесинен же жылдызча 094 буйрутмасы менен кошо ал. Биз менен бирге ар дайым артыкчылыкта бол.